Ассалому алейкум, жалпы кадырман биздин көрүүчүлөр, Нексия сүйүүчүлөр, туугандар. Бүгүн Ордол Ош шаарындабыз. Мына бул жерде турган үч Нексия боюнча сиздерге маалымат беребиз. Азыркы тапта сатууга коюлду булар. Кызыккандар экрандан алыстабай туруңуздар, лайктан басыңыздар. Мына ушул биринчи Нексиядан баштап маалымат берейли. Жылы канча, ака, бунун? Ассалому алейкум. Алейкум салам. Жылы 2007. 2007, объем? Объем 1.6 донус. 1.6 донус. Покраска болгон, а, полный? Полный краскадан чыкты. Дөңгөлөктөрү? Все сезонка. Все сезонка экен, төртөө тең, туугандар. Машинанын абалы жакшы. Ходовойлору кандай бунун? Ходовойлору. Канча пайыз? 80% жакшы. 80% жакшы. Тырыктаган жерлери жок. Тырыктаган жерлери жок. Комплектация? Гидравликасы бар. Гидравлика бар. Бул жактары механика. Түшүнүктүү, туугандар. Комплектация простой, а, простой комплект. Гидравлика, ичи простой. Ичи простой комплектация, гидравлика бар, туугандар. Пробеги болсо 250 000 пробег жүргөн. Баасы 230 000 сом, кеми бар, туугандар, кичине сурай бересиздер. Бул аркаңкы пассажирный тарап. Мына ушул жактагы көрүңүздөр. Стоптору дагы бар жогу жайында, жакшы. Кыргызстан номурунда, туугандар, документи дагы жакшы, жайында. Бунуңуздун баасы дагы 230, э? Бунун жылы канча, ака? Бунун жылы 2008. 2008, объем? Объем 1.5 простой мотор. 1.5 простой. Стоптору дагы жакшы экен, туугандар. Дөңгөлөктөр бар жогу кышкы экен, э? Жаңы баллондор. Жаңы баллондор, титан. Краскасы кандай бунун? Краскасы бул детально кылынган, бирок. Детально кылынган. 70-80% өзүнүкү. 70-80% өзүнүкү экен, туугандар. Простой мотор. Мына ушундай көрүп атасыздар, алтын түстөгү салондорунун. Простой комплектация, туугандар, бул дагы. Гидравлика барбы да? Гидравлика жок. Гидравлика жок. 170 000 пробег. Бул салондорду көрүп атасыздар, чехолдор кийгизилген. Запасной дөңгөлөктөрүчү? Запасной дөңгөлөктөрү бар. Бар, а? Мына стоптору да жайында экен, туугандар. Стопторун салдым дейт акам, жаңы кылып, сонун кылып. Дөңгөлөктөр титан, көрүп атасыздар, туугандар. 230 000, 230 000, 230 000, кеми бар, үчөө тең. Сурай бересиздер жаккан. Бунуңузду жылы канча бунуңуздун? 2006. 2006, бул да 1.5, а? 1.6. 1.6 донус. Донус экен, туугандар, 1.6. Комплектация бул да простой, э? Простой комплектация. Краскасы кандай болуп калат, ака, бунуку? Краскасы бул 90% өзүнүкү краска. 90% өзүнүн краскасы, туугандар. Ходовойунда иши жок бунун. Ходовойлор мына экөөнүкү 100 дедиңизби, почти? Ооба, 100. Ходовойлор 100, туугандар. Жылы 2006, мына көрүп турасыздар. Простой комплектация. Ооба, простой комплектация. Бир ачып бериң эми. Пробег 215 000 болуп калыптыр. Гидравликасы барбы бунун? Жок. Жок, э? Гидравлика жок, туугандар. Мына көрө бересиздер. Мен экранга номерларын жарыялап коем, чаласыздар. Үч унаага тең, туугандар, каалаганын көрөсүздөр. Дагы кааласаңыздар, дагы унаалар бар, ака? Ооба, бар да. Мындан тышкары бар жогу жакшы. Наркында дөңгөлөктөрү летний экен аныкы, наркы үчүнчүсүнүкү. Сурай бересиздер, чала бересиздер, бааны кыла бересиздер, туугандар. Үчөө тең 230 миңден, кеми бар, туугандар, аз маз түшүп беребиз, колдон чыгарбаңыздар.